Динибиз бизди эмнеге буйурат? Динибиз бизди жакшылыкка гана буйурат. Дин менен жашаган киши ал жаман болбойт өзү. Дин менен жашаган киши бактсыз болбойт. Ал кембагал болсо дагы, же болсо ооруса дагы, же кыйналса дагы, бирок жаман болбойт, анан бактсыз болбойт да. Аллах Таала сөзсүз дин менен жашаган кишини бактылуу кылат. Аллах Таала өзү убада берген, ким Аллахка тоба кылып туруп, ишенип туруп, анан кийин туура жолдо, ушул туура иште кылып жашай турган болсо, ленухийяннаху хаятан тайиба, биз ага сөзсүз жагымдуу жашоо беребиз дейт да. Хаятан тайиба, ага жага турган жакшы жашоо беребиз дейт. Ал бай жашоо эмес, же болсо оорубай турган жашоо эмес, жагымдуу, ага жага турган ал жакшы жашоо дейт да. Бул деген сөз адам баласы кыйналса дагы, кембагал болсо дагы, бул дүйнө сыноо, жашоо өзү сыноо дүйнө, бирок баары бир ал киши өзүн бактылуу сезет. Кээ бир алымдарыбыз айткан, эгер ушул залым патшалар биздеги бактылуулукту билгенде дейт, жүрөгүбүздөгү ушул бактылуулукту билгенде дейт, ушул бактылуулукту алып алам деп туруп согуш ачмак дейт бизге. Бирок ал биздин бактылуулугубуз ушул жүрөктө дейт да. Байлык дагы акча же болбосо буюмдун көптүгүндө эмес, балким жүрөктүн токтугунда деп айтышат. Биздин динибиз ушул бактылуу жашоо, жагымдуу жашоону бизге берет. Аллах Таала ушул диндин ичине ушул нерсени койгон. Эми дин бизди же болбосо жаратуучубуз бизди эмнеге буйурат? Аллах Таала айтат: Лейсал бирра ан туваллу вужухакум кыбала аль-машриқи валь-магриби, валакиннал бирра ман аамана биллахи валь-йаумил аахир валь-малаикати валь-китаби валь-набийина ва атал мала аля хуббихи зауил курба валь-йатама валь-масакина вабна ас-сабили вас-саилина ва фир-риқаби ва акама ас-салата ва ата аз-зака валь-муфуна би-ахдихим иза аахаду вас-сабирина фил-баса'и вад-дарра'и ва хинал ба'с улаика аллазина садақу ва улаика хумул-муттақун. Аллах айтат: жакшылык дейт ушул Аллах Таалага мен жагымдуу иш кылып атам деп туруп, силер бир гана жүзүңөрдү кыбла же болбосо күн батыш же болбосо күн чыгышка каратууда эмес дейт да. Башында Аллах Таала намазды Машдул Акса Палестинага каратып туруп окушту буйурган, андан кийин болсо Меккеге буйурду. Бирок эми адам баласы ойлобосун да, эгер менин ушул жүзүм так ушул кыблага бурулуп жаткан болсо, демек мен чоң иш кылып атам депчи. Анын проблемасы жок. Аллах Таала тияка бур десе тияка бурабыз, бул жака бур десе бул жака бурабыз. Анан кичине ката кетип аткан болсо ал проблема эмес. Бирок чындыгында Аллахка жагымдуу бир жакшы иш кылып атам десең дейт, кайсыл иштерди кара дейт, бул дейт мен аамана биллахи, эгер сен Аллахка ийман келтирип ишенген болсоң дейт. Валь-малаикати, жана периштелерге ишенген болсоң, жана пайгамбарларга ишенген болсоң, жана Аллахтын китептерине ишенген болсоң, ва атал мала аля хуббихи зауил курба валь йатама, жана өзүң каалап туруп же болбосо өзүң жакшы көрүп турган же болбосо өзүң муктаж болуп турган акчаңдан жакын болгон туугандарынын ичинен муктаждарга берсең дейт. Валь йатама, жана жетимдерге берсең дейт. Валь масакин, жана кембагалдарга берсең дейт, жана жолдо калып кеткендерге берсең дейт. Ошол иштерди кылуу бул ошол Аллахка жакшы бир татынака бир ибадат кылып атам деп туруп эсептесең болот дейт да. Ошолор чыныгы Аллахка ишенгендер, жана ошолор чыныгы Аллахтан корккон такыбалар дейт да. Жана алар өз убадаларына турушат, намаз окушат, зекетин беришет, жана кыйынчылыкта дагы, жана жеңил жашоодо, бейпил жашоодо сабыр кылышат дейт. Ошолор туура жолдо, ошолор бактылуулар дейт да. Жана ошолор такыбалар дейт. Бүгүнкү маселе кыскача азыр иншалла айтып өтөбүз, андан кийин иншалла дагы минбарда ушул маселени бир аз эскертип кетебиз. Мына арабызда жетимдер бар, арабызда муктаждар бар, мискин, үйү жок же болбосо үй жайы бар, бирок ушул тамак ашка араң жетип атат акчасы, айлыктан айлыкка чейин жашап атышкандар бар. Ошондой кишилерди биз байкап жүрүшүбүз керек да. Арабызда мисалы үчүн кимдин үйүндө жетим бар, же болбосо кимдин туугандарынын арасында жетимдер бар, же болбосо кимдин көчөсүндө жетимдер бар, же болбосо кимде тааныштардын ичинен жетимдер бар, мискин муктаждар бар, акчасы өтө аз, араң жашап аткандар бар. Ошолордун баарын биз байкашыбыз керек дагы, ошолорго биз күйүшүбүз керек да. Бизде болгон акча, бизде болгон кийим кечек, тамак аш, ошолор менен бөлүшүшүбүз керек.
аларга дагы жардам беришибиз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жетимдер жөнүндө мындай дейт. Жетим деп ыйлап ушул капа болду, ыйлады. Жетим ыйлаганда Аллах тааланын арш титиретти дейт. Титиреди дейт. Ошондо Аллах таала периштелерге кайрылып айтты, ким жетимди ыйлатты? Периштелер айтат, биз де билбейбиз. Я Аллах. Ошондо Аллах таала айтты. Күбө болгула дейт периштелер, ким ушул жетимди сооротуп көңүлүн алса дейт. Аны мен андан мен разы болом жана аны бейишке киргизем дейт да. Эми бул маселе мындай, жетим бала өзү атасы жок, же болсо ата энеси дагы жок. Бала жетим. Демек, муну кучактай турган атасы жок, ага жардам бере турган, аны бутка тургуза турган, мындайча айтканда ата жок. А башкалардын болсо атасы бар. Атасы барлар, алар бир аз башкача, алардын көңүлдөрү ток болот да. А жетимдердин болсо көңүлдөрү ток болбойт. Ошондо ошол ток эмес көңүлдү тойгузуп, мисалы үчүн көңүлүн алып көтөрүп койгон киши Аллахтын асында даражасы улуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: жетимди кепилдигине алган, ушул жетимге ушул руханий жагынан дагы маанавий, руханий ушул көңүлүндө көтөрүп, анан маддий, материалдуу жактан дагы бул жетимге жардам берип туруп, жетимдин көңүлүн көтөрүп жүргөн киши Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, ал бейиште мен менен чогуу ушундай жакын болот деди да. Эки бармагын көрсөттү. Бир аял болсо кыяматта Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бейиштин эшигин биринчи такылдатат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан башка эч кимге ачылбайт бейиштин эшиги башында. Ушул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бейишиктин эшигин биринчи такылдатып атканда бир аял чуркап келет дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан дагы биринчи кирем дейт да, же болсо ошол менен чогуу кирем дейт да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: сиз кимсиз эй Аллахтын пендеси дегенде, ал айтат: мен дейт жетимдерди караган энемин дейт да. Күйөөм каза болгон, мен болсо ушул жетимдерди чоңойтуп карадым дейт да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан сөз, ал убада, ал акыйкат, чындык, ал өзгөрбөйт. Ал айтты: жетимди кепилдигине алган киши мен менен ушундай бейиште болот деген да, чогуу болот деген. Эми өзүбүзгө бир карайлы дагы, суроо берели да, мен бир дагы бир жетимди карап атамбы, кепилдигиме алдымбы, жардам берип атамбы, көңүлүн көтөрүп атамбы деп суроо берели дагы, жообун өзүңөр билесиңер. Эгер жок болсо, анда издеңиздер. Жетимди издеңиздер, мискин муктаждарды издеңиздер. Бул Аллахтын асында чоң бир ибадат. Аллах таала бул дүйнөнү сыноо кылып туруп жараткан. Кыйналып аткандарга да сыноо, кыйналбай жашагандарга болсо ошол кыйналып аткандарды көрүп жашоо өзүнчө бир сыноо. Эмне кылат пенде деп туруп Аллах таала карап турат да, эмне кылат? Бизди текшерип атат Аллах таала, сынап атат. Кудайга шүгүр, Аллахка иман келтирдик. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты, ушул иман келтиргендердин, мусулмандардын эң жакшы үйү кайсы үй? Эгер ушул үйдө жетим сый көрүп аткан болсо, ошол үй эң жакшы үй деди да. Эң жаман үй болсо, жетим кордолуп жаткан, же болсо жетимди капа кылып жаткан үй эң жаман үй деди. Бул деген сөз ушул жетимдерге өтө чоң көңүл бурушубуз керек. Алар эгер ушул элдин, ушул жамааттын мээримин көрүшпөсө, келечекте жаман балдар болуп туруп чоңоюп кетиши мүмкүн да, бул бир жагынан. А жаман балдар болуп чоңойдубу, демек жамаат, ушул эл, биздин калк бири бирине жаман көрүү сезимдери менен жашайт да, Алла сактасын. Ошого биздин ушул шариятыбыз бизге буйурган ар бир нерсе, жалпы биздин жашообуз чогуу ушул эл менен жашап атканда, жамаат менен болуп туруп жашап атканда жашообуз жакшы болсун деп туруп буйурулган да. Анан Аллахтын асында бул өзүнчө бир ибадат, чоң бир ибадаттардын бири жетимдерди кепилдикке алып аларга жардам берүү. Аллах таала Куранда дагы бейиштикке кире турган кишилерди мактап мындай дейт: оютаймуна аля хуббихи зауил курба вал ятама, же болсо оютаймуна аля хуббихи мискинан ва ятима. Өздөрү жакшы көрөт ушул акчаны,
Өздөрү же болсо муктаж болуп турат ушул акчага. Бирок буга карабай Аллахтын ыраазылыгын табам деп туруп ушу Аллахла берди да бизге бул акчаны. Аллах эми менден ыраазы болсун, мени бейишке киргизсин, азапка салбасын деп туруп, өздөрү муктаж болсо дагы, же болсо өзү жакшы көрүп турса дагы бөлүшөт. Кимге? Кимге берет? Кимдин курсагын тойгузат? Кимди багат? Кимди карайт? Мискинен ва ятима. Мискин муктаждарды, ва ятиман жана жетимдерди дейт да. Аллах баарыбызды ушул жетим, жесир, муктаждарга жардам бере тургандардын катарынан баарыбызды кылган болсун. Аллахым амин. Катуу ниет кылыңыздар иншалла. Биз да ушул жашообузда бир гана өзүбүздүн үй бүлөбүздү карап, ушул акча, тамак аш, кийим кечек менен камсыз кылып жашабай, балким дагы кошумча бирөөлөргө жардам берем деп туруп иншалла ушундай ниет кылып туруп ушундай жашайлы. Антпесек жөнөкөй эле бир киши катары жашап элебиз да. А ниеттерибизди чоң койсок иншалла чоңураак бир иштерди кылып туруп жашап кетебиз бул дүйнөдөн. Аллахым баарыбызды кечирсин, туура жолго баштагандан кийин туура жолдон адаштырбасын.